Чегарасыз кабарчылар укук коргоо уюму Орусияда биринчи ноябрдан тарта күчүнө кирген эгемен Рунет аталыштагы мыйзамды сындады. Уюмдун аткаруучу директору Кристиан Мирдин айтымында бул мыйзам аркылуу Кремль глобалдык желеде саясий көзөмөл орнотуп, керек учурда аны бууп коюуга даяр экенин билдирди. Укук коргоочулардын пикиринде жаңы мыйзам маалымат каражаттарына жана сөз эркиндигине дагы коркунуч келтирет. Себеби мыйзам долбооруна ылайык Орусиядагы интернет провайдерлери кайсы бир маалыматка же сайтка бөгөт коюуга жөндөмдүү атайын техника менен жабдылат. Мамлекеттик дума орус интернетинин дүйнөлүк желеден бөлүнүшүнө жол ачкан мыйзам долбоорун быйыл жазда жактырып, ага президент Путин кол койгон. Демилгечилер бул документ интернеттин Орусиядагы сегментинин өз алдынчалыгын камсыз кылаарын, дүйнөлүк желе менен байланыш үзүлүп калганда да орус интернети үзгүлтүксүз иштей берерин белгилешет.